Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге юго востокто жайгашкан легендарлуу 103-сериядагы төрт этаждуу домдун үчүнчү этажынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берейин деп атайын келип калдым. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ооба, достор, үч бөлмөлүү квартира үчүнчү этажда, мындайча айтканда, ходовой этажда жайгашкан. Ремонту капитальный болгон, электрика, сантехника, бүт баардыгына отвечаю дейт. Келесиздер, жашайсыздар. Анан подвалында дагы местосы бар экен. Мындай бир керек нерселерди коюп турасыздар, подвалда местоңуздар болсо жакшы да, туугандар, туурабы? Ремонтуна баа бериңиздер. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул квартира каерде экен а деп мынтип мындай ойлонуп баштадыңыздар. Жүрүңүздөр, эми түшүндүрүп берейин жол тарапка чыгып. Мен турган жер юго восток. Сатыла турган жанагы квартира ушул төрт этаждуу домдун үчүнчү этажында жайгашкан. Так дареги Исанова 47, серия 103. Үчүнчү этажына чыгасыздар. Ориентирди мына мен турган юго востоктогу Инисай маркетин алсаңыздар болот. Ошо маркеттин эле жанынан киргенде болуп калат да. А бул жак Исанова кең көчөсү. Жолдун аркы бети сквер болуп атат. Инисай маркетинен эле мына ичкериге киресиздер, жакын эле. Достор, ассалам алейкум! Квартирага келип калдым. Үчүнчү этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бул жак санузел, бул жак кухня, могул жак болсо конок бөлмө. Мындай өтүп келсек, бул жагы баарыңыздар билген детская комната, бул жак взрослая комната. Үчүнчү этаж, үч комната, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы центральный, подвалында местосы дагы бар экен, домдун подвалындачы. Этажы үч, достор, өтө сонун да. Айнек, эшик баардыгы пластик да. Анан капитальный ремонт кылганмын дейт, мындай нолдон баштап капремонт кылыптыр. Айтайын дегеним, электрика, сантехника бүт жаңыланган, бүт мощный. Мына паровой батарейкаларды көрдүңүздөр. Бул жак мына Бөкөнбаев жаңы мектеби бул жака түшүп атат экен. Мына жакта садиктер бар. Тынч районда булчу, салкын, чымын чиркей жок. Бул жак ошо восток району деп эсептелинет да. Эми бул жакчы детская комната бар да бул жак. Мына. Сонун экенби? Эми кому как, мага лично жакты. Уютный квартира экен, уютный, жакшынакай. Мына. Негизги кирүүчү эшиги дагы темир. Мындай шкафтар жасалган, компактный болуп. А мына жака шашылбай жүрүп келсек, бул жагы баарыңыздар билген кухня. Мына, гарнитурлары баардыгы жаңы, сонун экен. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Квартира издегендер ошончо азырчы. Тем более бул квартиранын баасы деле жакшы эле коюлуп атат эми, 69 500, и кеми бар, түшүрүп берет. Айткан баасында сатпайт, сүйлөшүү жолдору менен. Ээсинин номерин жазып койгонмун. 69 500 доллар, кеми бар. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм. Аракетти кылып, ушундай квартираны колдон чыгарбаңыздар.